Гүлжигит, сен жиниң келип атканда ушунчалык кыжаалат болуп, бир урунаарга тоо же болбосо бир жоо таппай, бирок өзүңдү алаксытыш керек болуп атканда эмне кыласың? Ар кандай, көбүнчө билбей калам. Балким, сен билеттирсиң, айтып бербейсиңби? Биз дем алганда, мисалы, өпкө менен албагыла деп агай айтат го, ошол сыңарында эле психолог айтты да. Мисалы, ичке алабыз, баягындай эле биздин эле дем алуу учурубуз. Мисалы, ичке алабыз деп алып туруп, анан аз аздан, бирок мурду менен эмес, ооздон, оозду мындай төгөрөк кылыш керек экен да. Бир, эки, үч, чогуу. Бир, эки, үч. Бир күндө мындай көнүгүүнү бир же эки жолу жасаса, бул жетиштүү деп айтты да. Урматтуу калкым, көп жашаңыздар!